Ассалам алейкум, туугандар. Могу башка жерлерди билбейм, бирок Бишкекте заборлордо, жашап аткан жерлерде же үй, адамдар жашап аткан заборлордо деле же вороталарында, же могу заброшенный жерлерде дагы ушундай баягындай неизвестный башкача бир сайттар жазып кетишет экен бир адамдарчы, балдарбы. Анан ошол сайтка кирип, аябай жаман, бул глобальная проблема болуп атыптыр да, аябай глобальная проблема. Өткөндө бизге даватчы спортсмен балдар келип, алла ыраазы болсун, ошолор атайын мага баягы эскертип айтып кетишти. Анан ошол эмелерди өчүрүп жүрөм. Мынакей, моундай баллончик алып алгам, кара. Ал жазууларды көбүнчө кара менен жазып кетишет экен. Анан ушундай баллончиктер менен эми полный өчүрбөсөңүз дагы, мен баягы эмелерин оңдоп кеттим да, жазган цифраларын жана букваларынчы, тамгаларын өзгөртүп кетип атам, кийин баягы аны көргөндөр эметпей калсын депчи, кирбей калсын деп. Анан бул нерсеге ошо сайтта жаш балдар азгырылат дейт жанагы балдарчы. Анан бул нерсе арзан дейт аябай, анан бат алданат, бул аябай глобальная проблема болуп атат дейт да. Ошон үчүн баягы эскертүү сиздерге: ушундай сайттарды мен мурун маани бербептирмин, эмне болгон эмелер депчи. Көрүп калчумун ушундай жазууларды, бирок маани бербейсиң. Эми аттары да укмуш да, мындай оюндардын аттарын коюп, оюнчуктардын, то есть, же болбосо телефондордун аттарын коюп, анан аягы точка бирдеңке бирдеңке деп кетет да. Ошолордун баарын, мындай подозрительный эмени байкасаңыз, сөзсүз өчүрүңүз. Бир 100 сом, 150 сом турат экен моундай баллончик. Ушундай сатып алып туруп өчүрүңүз. Ушул бир жамандыктан тыйгандын бир себебин кылып калалы, иншалла. Аллахым ыраазы болсун, баарыбызга амал кылышка мүмкүнчүлүк берсин, дүйнө акыретте бактылуу болуңуздар.